Сооротуучу Кудай, 19-ноябрь. Кудай боорукер, мээримдүү, берешен, кечиримдүү. Асмандагы Атабыз биз үчүн дайыма кам көрөт. Кымындай кезибизден чачыбызды бубак басып агарганга чейин ал биз жөнүндө кам көрөт. Биз үчүн күнүн өз убагында чыгарып, жаанын жаадырып, жыл мезгилдерин орду орду менен коюп койгон. Бирок ушул баардык бизге жаккан жакшы сапаттары менен катар эле Кудай каарданат. Ооба, сооротуучу Кудай каарданат. Бул ачуу чындык. Бул чындыкты биле жүргөнүбүз да маанилүү жана пайдалуу. Ал гана эмес, Кудай соттоочу. Жерде жашап жатканда кылган ар бир ишибизди Кудай сот алдына алып келет. Кудайдын сотунан качып кете алган бир да адам болбойт. Анын сотунан акырын жашынып кала турган эч ким болбойт. Ар бир адам соттолот. Бирок эң жакшы кабар: бизди Кудайдын сотунан сактап калчу бир инсан, ал Ыйса Машаяк. Так ошол каардан куткарып калыш үчүн ал айкаш жыгачка керилген. Муну ал бизди сүйгөндүктөн кылды. Бизге болгон Кудайдын сүйүүсүн даңктайлы.